Ардактуу телекөрүүчүлөр, дагы жолу жалпыңыздарга кутман таң каалайбыз. Ал эми биз болсо кийинки маектеше турган коногубузду дагы тосуп алдык кесиптеш. Ооба. Бүгүн болсо бизде врач-эпидемиолог Айсулуу Насердинова конокто. Кутман таңыңыз менен. Саламатсыңарбы. Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Айтсаңыз, ушу биз бүгүн гепатит вирусу боюнча, ушул боюнча тегерегинде ал кагында баягы өзү сөз кылмакчыбыз. Ушул гепатит эмне бул дегиле жана алардын түрлөрүн дагы айта кетсеңиз. Ушул Бизде вирустук гепатиттер деп коет, же болбосо кыргыз жөнөкөй сөз менен айтканда сарык оорусу көп кездешет. Сарык оорусунун бизде вирустук гепатиттер бар. Сарык оорусу көптөгөн факторлорду чакырат. Алардын арасынан бул эң көйгөйлүү биздин азыркы учурда көйгөйлүү маселе бул вирустар чакырылган вирустук гепатиттер деп атасак болот. Алардын бизде азыркы Кыргызстанда дагы бул оору көп эле кездешет. Өзгөчө бул балдар арасында кеңири таралган сарык оорусу, вирустук гепатита же болбосо Боткин оорусу деп дагы көп айтып коюшат. Ошол оору көп кездешет. Коомчулукта негизи кайсы түрү көп кездешет? Кайсы түрү кооптуу жана аны болсо алдын алуу барбы деги? Кандай болот алдын ала алганда? Коомчулукта көбүнчө жана айтып кеткендей эле 14 жашка чейинки балдар арасында вирустук гепатиттин А түрү көп кездешет. Биздин мамлекетте баягы спецификалдуу эмдөө жүргүзүлбөгөндүктөн ошол көбүнчө балдар арасында ооруйт. Ал деген вакцина деген 1 жаштан баштап 2 жашка чейин, 4 жашка чейин жүргүзүлүшү керек болчу. Ал эми ошондой эле вирустук гепатиттердин баягы жугуу механизми боюнча экиге бөлүнүп кетет. Бизде 5 түрү бар, белгилүү 5 түрү бар. Алар баягы алфавит катары эле А, Б, С, Д, Е болуп бөлүнүп кетет. Алардын А жана Е түрү бул ооз көңдөй аркылуу жугуучу жугуштуу оорулар сыяктуу. Мисалы бизде баягы көп кездешүүчү жугуштуу ич агарын оорулары сыяктуу. Мындайча айтканда ич өткөк сыяктуу. Буга эң негизги факторлордун бири баягы ооруну жуктуруп алуу. Бул өз гигиенаны сактабагандыктан болуп келет. Мисалы эң негизгиси эле баягы колду таза жууу, ошол өз гигиена. Ал эми буга ооз көңдөй жугуучу аркылуу ич өткөк сыяктуу болуп чыккан оорулар А жана Е түрү болсо ал эми кан аркылуу жугуучу гепатиттер болуп дагы Б, С жана Д түрлөрү ушуларга кирет. Кыргызстанда бул түрлөр дагы кездешет, кездешпейт эмес. Ал эми булардын бир гана түрүнө вакцина эмдөө курсу жүргүзүлөт. Бул биздин бюджеттен бекер мамлекеттин эсебинен жаш балдар төрөлгөндөн баштап баягы төрөтүүнөн 1 жашка чейинки, 5 айга чейинки ошол жаңы төрөлгөн балдар 4 жолу эмдөө курсун өткөндөн кийин бул вирустук гепатиттин Б түрүнөн сактоо болуп эсептелинет. Бул спецификалуу профилактика түрү болот да. Ал эми С түрүнө профилактика баягы өз гигиенаны сактоо эң жөнөкөй ошолор болуп кирет. Б түрүнөн сактангандан кийин баягы биз вирустук гепатиттин Д түрүнөн да сактап калабыз, өзүбүз сактап калабыз. Анткени мисалы вирустук гепатиттин Б түрүнө вакцина алгандан кийин Д түрү жукпайт. Д түрү өзүнчө вирустук гепатиттин Б вирусу организмде болмоюнча Д өзүнчө оору болуп чакырылбайт. Ал сөзсүз түрдө организмде баягы канда вирустун Б түрү болуш керек. Анткени дефект агент деп коет, сөзсүз ал вирустук гепатит Б түрү менен кошулгандан кийин гана суперинфекция же коинфекция болуп баягы организмде боорду катуу талкуулоо процесси менен жүрөт дагы. Бул өтө көйгөйлүү оорулар болуп саналат. Вирустук гепатит А түрлөрү ошол 14 жашка чейинки балдар арасында кездешип алардын 70-80 пайызы баягы клиникасы жок эле бат эле өтүп кетет. Адамга өзү да билинбейт. Бул жеңил түрлөрү көбүнчө баягы ВОЗдун бүткүл дүйнөлүк саламаттык коргоо уюмунун айтымында баягы бизде Кыргызстан сыяктуу көп кездешкен вирустук гепатит А көп кездешкен мамлекеттерде көбүнчө 14 жашка чейинки балдардын бир 60-70 пайызы баягы клиникасы билинбей эле
оруну оруп бүтүп коюшат да. А түрү менен ооругандан кийин бизде организмде антитела пайда болот. Бул бир эле жолу ооруйт адам. Бирок бардыгы ооруп калышы мүмкүн 100%. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздерде дагы ушул сарык оорусунун айланасында суроолор болсо, биздин WhatsApp номерлерибизге жазыңыздар. 0774-7292-95 жана 0775-740990 номерлери иштеп атат. Сиздердин сурооңуздарга дагы жооп алып берүүгө биз аракет кылалы. Анан бир жолу баягы ооруп өтүп кетиши мүмкүн, ал оору бүтүп калышы мүмкүн деп атпайсызбы, жеңил? Ошол кайра-кайра кармашы мүмкүнбү же ошол бойдон эле бүттү деген тыянак чыгарсак болобу? Вирустук гепатит А жуктуруп алгандан кийин организмдеги баягы клиникасы билинет. Ал бир мен айткандай бир 20-25%, 100 адамдын ичинен 20-25% гана ошол клиникалары белгиленип билинип өтүшү мүмкүн. Алар мисалы баягы биз айткандай сарык оорусу, дененин сары тартышы, көздүн ак челинин сары тартышы менен заң жана зааранын өңдөрү башкача болуп, нормадан башкача болуп өзгөрүлөт дагы. Бул биз ооругандан кийин, адам баласы ооругандан кийин экинчи жолу вирустук гепатит А менен ооругат. Башкача айтканда бизде иммунитет пайда болот. Ал эми Б жана С, Д түрлөрү, кан аркылуу чогулуучу гепатиттер, булар чындап айтканда баягы жумшак өлтүрүүчү деп мисалы вирустук гепатит С-ны айтып коюшат. Организмге вирус киргенден кийин вирустун канча көптүгүнө байланыштуу, же болбосо адамдын иммунитетине жараша, ошого жараша клиникалары баягы аябай тез билиниши мүмкүн. Ошол эле моментте адамдын иммунитети жакшы болуп же кандайдыр бир иммунитети жакшы болуп, же болбосо вирустун аз өлчөмдө организмге кире турган болсо, бул клиникасы белгисиз эле адам өзү ооруганын билбейт, ошондой жүрүшү мүмкүн. Көбүнчө буларды алдын алуу бизде баягы скрининг деп коет. Бизде көбүнчө баягы кош бойлуу айымдар учетко тургандан кийин аларга өзүңүздөр билсеңиздер керек, баягы медициналык кызматтар көп көрсөтүлөт кош бойлуу айымдарга, баягы баланы ден соолугу сак болуш үчүн да. Стоматологияга барышат, гинекологияга барышат, дагы көптөгөн медициналык кызматтарды алгандыктан аларды биринчиден сөзсүз түрдө ошол вирустук гепатиттин кан аркылуу жугуучу маркерлоруна сөз тапшырууга тапшыргыла деп биз айтып жатабыз. Анткени ошол биз медициналык кызмат көрсөткөндө аларга жуктуруп албашыбыз керек биринчиден. Экинчиден, эгерде организмде табыла турган болсо, биз убагында ошол кош бойлуу айымдарга жардам көрсөтүп, баягы дарылоо курсун эрте баштап аларга эң чоң жардам көрсөткөнүбүз болот да. Ошондой эле кош бойлуу айымдар вирустук гепатиттин Б жана С түрлөрүнө сөзсүз маркерлоруна тапшырып скрининг өтсө, эмелер ооруканага жаткан баягы хирургиялык манипуляция жасалган адамдарды дагы сөзсүз түрдө вирустук гепатиттин маркерлоруна тапшыргыла деп ушундай биз изилдейбиз да. Алар сөзсүз тапшырыш керек. Анткени кээ бирлер баягы тапшыргандан отказ кылышат, баш тартышат дагы. Кийин ооруп калып баягы клиникалык белгилер билине турган болгондо баягы анамнез чогултуп, ар бир бейтап менен сүйлөшөбүз да, анамнез чогултканда мен бул жактан алгам, баягы хирургиялык манипуляция мага жасалган дешет. Бирок ал жактын эмелерин историяларын көтөргөндө баягы бейтап убагында өтө турган вирустук гепатиттерге өтпөй койгон болот. Мисалы анын эми ал бейтап гана келип жатканда ал ооруну алып жүрүүчүбү же ошол моментте вирустук гепатит организмде барбы жокпу, биз аны тастыктап бере албайбыз. Ошон үчүн убагында өткөндүгү бейтаптардын өздөрүнөн жакшы болот. Жакшы. 24-55 менен аяктаган абоненти жазган экен, мурун сарык болуп ооругам, кандай профилактика кылып турушум керек дейт. Сарык вирустук гепатиттин А түрлөрү, бул оңой деп жеңил өтүүчү формасы деп айттык. Буга деген ооругандан кийин өзгөчө кичинекей балдар арасында 14 жашка чейин алар 3 ай ичинде
сөз түрдө көзөмөлгө алыныш керек. Баягы боордун өзүнүн нормадан ашык ашпоочу анализдерин сөз түрдө тапшырып туруш керек. Жана ошондой эле буларга диета, диетаны сактоо жазылып берилет да. Андан кийин ошондой эле физический нагрузка баягы өтө оор жумуштарды кылбашы керек, анткени баягы боор талкуу процесси жүрөт да вирус түшкөндөн кийин организмге. Ошондон кийин боор өзү калыбына келиш үчүн биз диета кармап, оор нагрузка жасабай эметишибиз керек да, жардам беришибиз керек. Ал эми вирустун гепатиттин баягы Б жана С түрлөрү клиникасы аябай мындай билинбегенден кийин бизде баягы хронический деп коет да, өнөкөт, өнөкөткө өтүп кетет дагы. Буга деген сөзсүз түрдө өмүрү өткөнчө ал эмеде наблюденияда туруш керек, көзөмөлдө туруш керек дагы. Баягы убагында анализдер тапшырып, анан курс назначение жазып беришет. Биздин инфекционистер ошого ордалып туруш керек. 55-тен бүткөндө абоненттен суроо келиптир. Кичинекей балдарды алдын ала профилактика кылыш үчүн эмне кылабыз дейт? Алдын ала профилактика, спецификтүү профилактика бул вакцинация, эмдөө курсу вирусу гепатит Б-га жүргүзүлөт. Бюджет боюнча государственный бекер жүргүзүлөт дагы. Ал эми вирустук гепатиттин А түрүнө бизде вакцинация бар, бирок ал жеке менчик медициналык борборлордо жасайт дагы. Ал бир топ эле кымбатыраак турат. Ошондуктан биз кичинекей балдарды көбүнчө баягы кезинде эмеге садиктерге барган, школдорго баргандарга баягы мугалимдер айтышат да, колду таза жуу, таза жүр депчи. Анан көбүнчө баягы үйдө жүргөндө дагы ошол эшиктерден ойноп келгенден кийин, коомдук транспорттордо жүргөндөн кийин, дааратканага барып келгенден кийин жана тамак ичер алдында сөзсүз түрдө колду сандап жуу, башка бирөөнүн мисалы сүлгүсүн же оозунан тартып же болбосо бир бөтөлкөдөн суу ичүү дегендерди баягы өз гигиенаны сактоого көндүрсө. Эң сонун. 18-ден бүткөндө абоненттен суроо келип түштү. Саламатсызбы? Гепатит В түрү менен төрөсө болобу? Кантип дарыласа болот дейт? Бул да жакшы суроо. Гепатит В түрү менен баягы биз кош бойлууларды гепатиттердин маркерлорун өткөргөндө ошолордун арасынан чыгып калат дагы. Биз баягы төрөлө турган жаңы наристенин вирусу гепатит Б жуктуруп албоосуна профилактика түрүндө ошол кош бойлуу айымдарга түшүндүрүү жүргүзүлөт да. Вирусу гепатит Б менен эгерде организмде бар боло турган болсо кош бойлуу айымдарда баягы канда канча количество количествадагы вирустук гепатиттер бар ошону биз тастыктайбыз. Эгерде көп боло турган болсо биз төрөгөндөн кийин баягы вирустук гепатиттин Б түрүнө каршы иммуноглобулин бар. Бул иммуноглобулинди сөзсүз түрдө төрөгөндөн кийин вакцина алардын алдында иммуноглобулин дозасына өзү врачтар иммунологдор тастыктап беришет дагы. Ошол иммуноглобулинди сайгандан кийин гана эмдөө курсун жүргүзүш керек. Саламатсыздарбы дейт. Гепатит боюнча Индиядан адистер келдеп жатышат. Эгер келсе кайсы оору кан ага келишет, кандай көрүнсө болот дейт? Бул боюнча информация жок экен. Маалымат жок. 24-55 менен аяктаган абонент жазган. Вакцинация азыр жүрүп жатабы дейт. Поликлиникаларга барсаң эле вакцина азыр жок дешет. Азыр вакцинация барбы деген. Вирустук гепатиттин Б түрүнө гана мамлекеттик баягы ишканаларда, медициналык центрларда жазылышат, үй бүлөлүк медициналык центрларында. Ал эми вирустук гепатиттин А түрүнө биз ошо жеке менчик борборлоруна кайрылсак болот. Вирустук гепатит Б түрүнө бул мен айткандай баягы 5 айына чейин 4 дозаны алып өтүш керек. Ал эми биз чоң адамдарга дагы вакцинацияны ошол үй бүлөлүк жеке менчик ишканаларга кайрылып ушул жактан алсак болот. Жакшы. Дагы бир кызыктуу суроо бар экен. 500-ден бүткөн абонент саламатсызбы дейт. Мен баламды тиш доктурга алып барайын дегем, бирок аябай корком, анткени вирусный гепатит тиш инструменттерден жугуп жатат дейт. Кайсы стоматологко алып барыш керек, менчикеби же мамлекеттик стоматологиягабы дейт?
Бизге 2019 жылдан бери баягы жеке менчик ишканаларды текшербөө курсу мораторий жарыялап койгон. Биз баягы азыркы учурда мамлекеттик стоматологиялык ишканаларды текшерип жатабыз. Алар көзөмөлгө алынат. Ал эми баласы жөнүндө айта кетсем, бизде 1998-99 жылдардан баштап жаңы төрөлгөн балдардын баягы 97-98 пайызы вирустук гепатит Б-га каршы вакцинация алынган. Эгерде организмде баягы баланын организминде антитела бар болсо, мындайча айтканда вирус эмдөө курсун алгандан кийин организмде ошол вируска каршы антитела иштелип чыгат дагы. Ошол бар болсо, ал вирустук гепатит Б-дан коркпой эле койсо болот. 85-28 менен аяктаган абоненти дагы жазган экен. Гепатиттен кантип сактануу керек, кененирээк маалымат бериңизчи. Гепатит А ошол жанагы колду таза жуу, бул ич өткөк сыяктуу эле жугуштуу ооруларга кирет дагы. Эң биринчи негизги баягы өзү гигиенаны сактоо, колду таза жуу. Мисалы баягы бизде коомдук транспорттордо тыгым келет, мектептерде, бала бакчаларда аябай тыгым келгендиктен баягы балдар бири бири менен контактка көп келишет, өз орун алышат, салышат, кармашат. Баягы бири кармаган эшикти көп балдар кармап өтүшөт. Ошондуктан баягы тамак ичер алдында даратканадан келгенден ошол менен айткан колдорду жууп жүрсүн. Анан ошондой эле баягы окуу башталгандан баштап биз балдарга бутылкага кайнатылган сууну муза кылып жылуу кылып сумкасына салып берсек болот. Анткени баягы күн ысык болгондуктан балдар баягы крандан ичип беришет, кармап ичишет ушундай да. Ал эми вирустук гепатиттин кан аркылуу жугуучу Б жана С, Д түрлөрүнө бул Б түрүнө вакцина алуу, андан кийин медициналык баягы медосмотрдан өткөндө сөзсүз түрдө вирустук гепатитке тапшыруу, өзү гигиенага тиешелүү, мисалы үйдө баягы кусачка, тырмак алуучу мочалкаларды өзүнчө колдонуу, ошондой эле баягы одноразовый станоктор да кирет. Б менен С бул кан аркылуу жиберилүүчү вирустук гепатиттерге, ошондой эле баягы медициналык тармактарга кайрылганда көбүнчө баягы стоматологияны айтып кеткендей, мисалы мамлекеттик стоматологияларга кайрылуу, мисалы жеке менчик стоматологияны биз азыр текшере албагандыктан аларга көп кепилдик бере албайбыз. Мисалы баягы бизде врач стоматолог дарылаганы менен ал колдонгон инструменттерди бизде медайымдар тазалап жууп ал деген көп этаптуу процесстен баягы стерилизация, дезинфекция ошолордон өтөт инструмент. Ошолорду биз дайыма контролдоп турабыз да мамлекеттик стоматологдор. Эң сонун чынында баягы биз суроо бере берсек көп экен, азыр дагы бирок убакыт дагы келип калды. Урматтуу Айсулуу Насердинова айым, эжекебизди дагы чакырабыз деген үмүттөбүз. Буюрса, сизге чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз, бекем ден соолук каалайбыз. Ал эми бүгүн бизде конокто врач эпидемиолог дейт Айсулуу Насердинова. Чоң рахмат сизге.